Ассаламу алейкум, достор, дагы бир жолу арбаңыздар. Буюрса, Ош шаарында госрегистрдин астындамын. Жакшылык иштин үстүндө жүрүп, мына көрүп атасыздар акыбалды эле. Күнү түнү кыбырап, аракет кылып отуруп, жакшы жаңылык, жакшы кабар болду, достор, мынакей. Экинчи муктаждар комплексин салуучу жердин документи колубузга тийди, буюрса. Албетте, сатып алдык. Мен коомчулук менен бул каражатты табыш үчүн көп күтүшүм керек эле, бирок бул жер сатылып кетпеш үчүн кечээ күндөрү ушул бир тууганыбыздан карызга алып туруп, мына ушул документти толугу менен колубузга алдык. Ичинде баары жазылган. Бул жер мен өткөндө сиздерге суранып аткан ушул 2 миллион каражат керек болуп атат деген мына ошол жер, ушул жер алынды. Буюрса, жакын күндөрү Ош шаарынын экинчи муктаждар комплекси башталат, туугандар. Бүгүн 8-апрель, кечки саат 6дан өттү. Кечигип отуруп, мына ушул, кыскасы, колго алдык да. Ушундай 3-4 күндөн бери жүрүп, жүдөп жүрүп, акыры ушуну колго алып алдык. Эми Ош шаарында муктаждар үчүн жакшы жаңылык болот, кудай кааласа. Жакшы дуба кылып туруңуздар, иншалла. Алла ыраазы болсун. Жалал Абадтагыдай болбосо дагы, ошонун жарымындагыдай, кудай кааласа, жакшы жер, үй салабыз деген үмүт, ниетибиз бар. Анан ал жер кайсыл жер десеңиздер, бир күнү көргөзөм, аны деле билесиздер, буюрса. Аманчылыктарда көрүшкөнчө дуба кылып туруңуздар. Салам алейкум.